азыркы мезгилде Курсан Асанов менен Өмүрбек Субаналиевдин позициясын билейли деди келесизде. Алардын, ал жигиттердин позициясыны мен айтпай өздөрү айтышты. Субаналиев эмне деди? Мына эжекелерим угуптур. Мен депутат болуш үчүн гана кошулганмын деди. Мына өзү айтты да позициясын. Курсан иним боюнча мен Москвага кеттим эле, ушул талапкерлигин коюп калыптыр. Анын мүмкүнчүлүгү бар, конституциялык укугу бар койгонго. Койбо деп айта албайбыз. Коюптур, баратыптыр. Бирок бир нерседен азыр мен Жалал Абадта жыйын өткөрүп атканда биз саат 11-ге дедик эле. Ал жигит дагы саат 11-ге Барпы театрына койгон экен. Биз 1 саат токтотуп туруп 12-ге жылдырдык. 12-де өтүп атканда ошол Барпы театрынан жыйыны бүткөндөн кийин чыгып, келип ассалому алейкум деп учурашып койсо, керемет болмок. Мен күттүм эле, ошо жыйыны бүткөндөн кийин чыгаар дегендей кылып. Урматтуу көрөрмандар, азыр Курсан Асанов чыгат экен. Ушул эле учурда биякта Адакан Кимсанбаевич Мадымаровдун жолугуусу болуп жатат Жалал Абад шаарында. Азыр ушул учурда бияктан Курсан мына чыкты. Карап да койбойт бер жакты. Шыпылдап жүгүргөн бойдон кирип кетти. Мына. Мына тагдырдын тамашасы. Кече күнү бирге жүргөн Курсан Асанов бүгүн Жалал Абадта Барпы театрынын ичинде болду. Ал эми Адакан Кимсанбаевич Мадымаровдун эл менен жолугушуусу Барпы театрынын сыртында. Мына бул Курсан Асановдун командасы. Жолугушуусу бүттү. Бул жакта болсо Адакан Кимсанбаевичтин Мадымаровдун жолугуусу болуп жатат. Var, sözü var. Hani bilmegender var da it dost bolsa jakşı, dostun it bolsa jamandı. Xuday anday dostlardan saklasın.